Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар, урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары, эл аралык иштер, коргоо, коопсуздук жана миграция боюнча комитетин өткөрүүгө кворум бар. Өзүңүздөр көрүп тургандай, бүгүн күн тартибибизде аз эле маселе, урматтуу депутаттар, 4 маселе бар. Күн тартиби боюнча кимиңиздерде кандай сунуш бар? Кабинеттин өкүлү. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар, урматтуу Улан Бердибаевич. Министрлер кабинети өзүңүздөр билгенге байланыштуу тиги Ошто бизде Жалал Абадта болгон селдер боюнча мына өзгөчө кырдаалдар министри биякта болуп атат. Замдарды түштүк тарапка учуп кетишти. Анан азыр убакыт тар болгондугуна байланыштуу ушу Бообек Эргешевке бир 5 мүнөт сөз берип койсоңуздар уруксат болсун. Урматтуу депутаттар, күн тартибинде бүгүнкү күнү бизде 3-чү маселе ушул өзгөчө кырдаалдар министрлигине байланыштуу. Жогоруда кабинеттин өкүлү айтканда, урматтуу депутаттар, бизде Ош облусунда өзгөчө кырдаалдар киргизилген. Ал жерде өзүңүздөр билесиздер, Кара Суу, Кара Кулжа, Алай райондорунда сел жүргөн жана Бообек Эргешев ал жака барыш керек экен. Ошого урматтуу депутаттар 3-чү маселени биринчи кылып карап, андан кийин Бообек Эргешевке уруксат берсе, каршылык жокпу? Анда айткан сунушту эске алуу менен урматтуу депутаттар бүгүнкү күн тартибин добушка коюп, макул деген депутаттар добуш берип койсоңуздар. Баары макул, каршы жок. Рахмат. Анда урматтуу депутаттар, күн тартибинде биринчи маселе 2023-2024 жылдарга табигый кырсыктардын алдын алуу жана тобокелдиктерин азайтуу максатында жүргүзүлгөн коргоо жумуштары жөнүндө Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматын угуу. Кана Бообек Эргешевич, бул жака келсеңиз трибунага. Улан Бердибаевич, биз бүгүн эртеминен эле бул жака трибунага келиңиз. Кыска маалымат берип коюңуз, андан кийин кенен башка учурда талкуулайбыз маселелердичи. Азыр сиздин баякы жумушчу иш сапарыңызды эске алуу менен бизге кыска эле маалымат берип койсоңуз, андан кийин сизге уруксат берели. саламатсыздарбы жыйындын катышуучулары, саламатсызбы Улан Бердибаевич, урматтуу депутаттар. Биздин маселебиз бүгүнкү күнү 3-чү маселе болуп каралбады эле биздин отчетубуз. Бирок мындай бүгүнкү кырдаалга байланыштуу мен бир дагы замым калбады. 2 замым, бирөөсү Россияга гум жардам менен кеткен, бирөөсү Казакстандын 2-чи партиясы менен жолдо келе жатат. Бир замым Америкага кеткен, бир замым Ошто. Бүгүн биз эртең саат 5-те учуп келдик. Азыр мен сразу эле ошо Ошко учуп баратам да. Кырдаал өзүңүздөр көрүп атасыздар, сел жүрүп атат, тынбай. Акыркы 4 күн жаган жаандын кесепети кичине бир аз оорураак болду. Бирок оорураак болгондо дагы мындай баары эле өзүбүздүн контролубузда болуп атат жумуш. Болгону бир адам жоготуу болду. Бул айдоочу селге илинип калып, анын ичиндеги пассажирлерди чыгарып калдык. Аялды, баласын, дагы бир кишини. Айдоочу машинени таштабай чыгып кетем дегенине карабастан сел адан нары уруп кетип, ал каза болду. Адан наргы бир 2 жылкыда майда чүйдө жаныбарлар. Анан ошого сиздер уруксат берсеңиздер, азыр менин самолетум бар эле. Ошо тезирээк учуп, эртеси күнү бизде уже губернатор менен 3 күндүк поездкабыз бар. Баарын карап чыгып, ущербтерди тактап, андан кийин толук кандуу кийин келип маалымат бергенге, отчет бергенге ошондо даяр болот экен. Урматтуу депутаттар, кийинки отурумга жылдырайлы. Каршы эмессиздерби? Себеби дегенде Бообек Эргешевич да кармабайлы, ошол жеринде барып, өзгөчө кырдаалдарды ошол жеринде жоюп, андан кийин толук кандуу маалыматты берсеңиз, урматтуу депутаттар, ошондо туура болот. Анда бүгүнкү күн тартибинде биринчи маселени кийинки отурумга жылдыруу боюнча, андан кийин кенен кесир талкуулоо боюнча маалыматты мен сунушту добушка коюп, макул деген депутаттар добуш берип койсоңуздар. Баары макул. Анда Бообек Эргешев сизге ак жол барып, ошол жеринен таанышып, ошол жерде кырдаалды жөнгө салганга биз да тилектешпиз. Рахмат. Анда урматтуу депутаттар, күн тартибинде кийинки маселеге өтөбүз. Кыргыз Республикасынын кибер коопсуздугу жөнүндө мыйзамдын долбоору биринчи окууга киргизилет, урматтуу депутаттар. Демилгечи министрлер кабинетинин төрагасы
Баяндамачы улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин орун басары Разаев Абдыкадыр Мамат Юсупович. Абдыкадыр Мамат Юсупович, келиңиз, баяндама үчүн сөз сизге берилет. Саламатсыздар, урматтуу депутаттар, урматтуу Улан Бердибаевич, жыйындын катышчылары. Бүгүн биз силердин карооңуздарга Кыргыз Республикасынын кибер коопсуздугу жөнүндө мыйзам долбоорун биринчи окууда сунуштап жатабыз. Мыйзамдын маанилүүлүгү, максаты жана мазмуну тууралуу кыскача баяндама берип өтсөм. Азыркы учурда Кыргыз Республикасынын жетекчилиги тарабынан жүргүзүп жаткан саясаттын артыкчылыктуу багыттарынын бири улуттук экономиканы жана мамлекеттик башкарууну санариптештирүү болуп эсептелет. Санариптик технологияны мамлекеттик башкарууга коопсуз өткөрүү, кибер коопсуздукту камсыздоо чараларынын натыйжалуу тутумун түзүүнү талап кылат. Кибер коопсуздукту камсыздоо чаралары тутумунун уюштуруу иштеринин негизги багыттарынын бири бул тармакта бирдиктүү саясатты түзүү. Ушуга байланыштуу эл аралык оң тажрыйбаны эске алып, ошондой эле бул тармактагы маселелерди ырааттуу чечүү максатында Кыргыз Республикасынын кибер коопсуздугу жөнүндө мыйзам долбоору иштелип чыкты. Мыйзам долбоору мамлекеттик сектордун маалымат тутумунун коопсуздугун камсыздоо боюнча мыйзамдарды жакшыртуу менен бирге потенциалдуу кибер коркунучтар менен натыйжалуу күрөшүү усулдарын уюштурууга бирдиктүү мамиле түзүүгө да багытталган. Мыйзам долбоордун негизги милдеттеринин бири кооптуу маалымат инфраструктурасынын объектилеринин артыкчылыгын аныктоо болуп эсептелет. Бул объектилердин катарына мамлекетке, коомго маанилүү болгон тармактарда иш алып барган маалымат тутумдары, маалымат базалары, автоматташырылган башкаруу тутуму кирет. Ушуга байланыштуу жогорудагы объектилердин социалдык, экономикалык, экологиялык маанилүүлүгүн, ошондой эле коргоо, улуттук коопсуздук жана укук тартибинин маанилүүлүгүн аныктоо үчүн аларды категориялаштыруу каралууда. Мындан тышкары маалымат тутумдарына уруксатсыз, башкача айтканда санкциясыз кирүүнүн алдын алууну камсыздоого шартталган, ошондой эле тутумдардын корголушун ар дайым көзөмөлдөгөн мамлекеттик жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары алдын ала турган кибер коопсуздукту камсыздоо боюнча негизги чаралар аныкталды. Сунушталган мыйзам долбоорун кабыл алуу Кыргыз Республикасынын кибер коопсуздукту камсыздоо үчүн укуктук негизди түзүп берип, мындан ары туруктуу санариптик трансформациялоого өтө зарыл болмокчу. Баяндаманы аяктадым. Урматтуу депутаттар, көңүл рахмат. Суроолор болсо, бул жерде ушул мыйзам долбоорун даярдоого түздөн түз катышкан биздин кызматкерлер жана ушул мыйзам кабыл алынып калса ишке ашырууга тийиштүү болгон мамлекеттик органдардын өкүлдөрү отурат, жооп берүүгө даярбыз. Рахмат, анда сөз суроо берүүчүн Рысбек Исламовичке берилет. Чоң рахмат, Улан Бердибаевич. Саламатсыздар, урматтуу депутаттар, урматтуу бүгүнкү жыйындык катышуучулары. Жолдош генерал, бул мыйзам долбоору мен билгенден кошуна мамлекеттерде бир 4-5 жыл мурда эле кабыл алынып иштеп атат да. Сиздерде кеч алып келипсиздер да. Бул эмне себептен ушундай болуп калды? Бизде эми кибер коопсуздукка өзгөчө бүгүнкү күндө маани берилип атат, мамлекет жетекчилик тарабынан, УКМК жетекчилик тарабынан. Бул чын айтканда туура айтасыз. Биздин коңшу мамлекеттерде, мисалы үчүн ошо Казакстан, Өзбекстанды алсак, ошо эле Россияны алсак, мисалы үчүн бир 17-18 жылдарда ушундай мыйзамдар кабыл алынып, бүгүнкү күндө толук кандуу жакшы иштеп келе жатат. Биз дагы 19 жылда мамлекеттик стратегия, кибер коопсуздук боюнча стратегиянын негизинде, ведомстволор аралык пландардын негизинде иш алып баратканбыз. Эми ошону жакшыртуу максатында бүгүнкү күндө жаңы бир мындай сапаттуу мындай кепкичке өтүш үчүн, эми чындыгында туура айтасыз. Бир аз кечигип атабыз, но бүгүнкү күндө бул аябай керектүү мыйзам. Ошо эми кечиксек дагы мындай ошону кабыл алып, ишке киргизип,
ушул жаатта ушул тармакта жакшы бир коопсуздукту камсыздоону мындай камсыздайлык деп аракет жүргүзүп атабыз. Эми жалпысынан айтканда бул кибер коопсуздук мыйзам долбоору жана мамлекеттик жана жеке маалыматтык тутумдарды системалардын коопсуздугуну коргой турган мыйзам долбоору экен да, жана хакерлерден турабы? Ошондой. Анан фейковый жанагында мошенничество боюнча фейковый аккаунттар чыгып атпайбы? Алардын тиешеси жок экен эч кандай. Анан жеке ишканалар да кирет экен, ошолорунда бүт сайттары кирип ошолорду коргойт дегенсиздер да. Мен ойлойм, урматтуу кесиптештер, бул абдан керектүү мыйзам долбоору. Анын үстүнө биз чын айтканда кошуна мамлекеттерден артта калып кечигип келип аткан мыйзам долбоору. Эми мен сунуш берет элем Улан Бердибаевич. Биз бая суроо талкуу кылбай эле, бул мамлекет үчүн, биздин элибиз үчүн, келечек үчүн, мамлекеттин өнүгүү өсүшүнө салым кошо турган мыйзам долбоору. Ошон үчүн мен сунуш берет элем да. Талкуу кылбай эле добушка коюп берсеңиз. Урматтуу депутаттар, Кубанычбек Карманбекович. Рахмат. Суроо бере беребизби ошондо? Рысбек Исламович, баягы биз каршы эмеспиз. Сунуш берип атат. Биз каршы эмеспиз. Биз дагы колдойбуз. Бул кибербезопасность деген эң маанилүү нерсе. Бирок ошол менен бирге, атактуу иретинде, ошол менен бирге Абдыкадыр Мамат Юсупович, биз 5-күнү элдик топ депутаттар менен көчмө жыйын өткөрүп келдик. Ошол саналип министрлигинде барып жыйын өткөрдүк. Ага чейин жанагы биздин штрафтар келет эмеспи? Жол коопсуздугу бузулганда. Ошол штрафтар даярдалып, кагазга салынып, анан элге жеткирүү бир компанияга тиешелүү экен, Аманат деген. Ошол Аманат деген компания Көкжар айылында турат экен, бир полуподвальный помещенияда. Элге маалында так өзүнүн кетирген ошол штрафын жеткиришпейт экен. Биз депутаттар менен кирип барган маалда 300 миңден ашык жанагы письмо счастья деп коет эмеспи? 300 миңден ашыгы ошол жерде жатат экен. Бүгүнкү күнгө чейин жеткирилбей. Ортосунан бир штрафты алып туруп компьютерге текшертсек, 23-жылдын июнь айынан бери жаткан штрафтар бар экен. Элге жеткирилбей. Бул деген биринчиден бюджетке чоң недоимка деп коет. Бюджетке түшпөй калган көп акча. Андан тышкары ушул Аманат деген строй жалгыз тендерге катыштырдагы жалгыз утуучу болуп табылган экен. Бирок ошол элге жеткирген услугасы, элге кылган мамилеси, жалпы Кыргызстанга кылган мамилеси абдан көп суроо жаратат экен да. Анан сизден сурап кетет элем, ушул Аманат деген компанияны бир текшерип, кандай деңгээлде тендер өткөн, кайсы деңгээлде ким буга кызыктар болгон, кайсы условиялар менен иштеш керек эле, кандай условиямен иш алып барыш керек эле. Жанагы мисалы үчүн бюджеттен акча бөлүнөт, ошол доставка болгонго. Бирок ал доставка болгонго чейин жараан штрафын төлөп коет. Муну биз жеткиздик деп отчет беришет экен. Ошондойдон бүгүнкү күнү азыр барсаңыз 300 миң штрафной жана конверт жатат экен. Ошону бир жакшы дыкат текшерип, ошого бир көзөмөл кылып коесуздар деп сурайын дегем да. Ал дагы анткени биздин коопсуздуктун бир чети да. Полуподвальный помещенияда экен. Мындай кечирип коюңуз, абдан начар условияда экен. Бирөө келип мындай шереңке чагып ыргытып койсо, ошол жердеги кагаздын баары өртөнүп кетет. Ал дагы бир коопсуздуктун бир чети, ошого бир жакшы көңүл буруп, бир текшерип берип коесуздарбы? Рахмат, Абдыкадыр Мамат Юсупович. Андан сырткары бул жерде ички иштер министринин дагы биринчи орун басары отурат. Мен ойлоймун, аталган маселе боюнча кагаз жазуу түрүндө биздин урматтуу депутатыбызга ошондой эле жүргүзүлгөн иш-чара боюнча сөзсүз түрдө жооп беришиңиздерди мен сиздерден сурап кетемин. Улан Бердибаевич, бул боюнча азыр кызматтык текшерүү жүргүзүп, толук маалыматтын баарын Кубанычбек Карманбековичке жана элдик топтун депутаттарына беребиз буюрса. Рахмат. Айдарбеков Чыңгыз Азаматовичке сөз берилет. Рахмат, Улан Бердибаевич, саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер. Урматтуу баяндамачы, министрдин төрагасынын орун басары. Бул келишимде негизи басым маалымат критикалык инфратүзүмгө көңүл бурулуп атат, туурабы? Ушул инфратүзүмгө байланыштуу иштей турган мамлекеттик ишканалар болсо, же жеке тармакта иштеп аткандар
баардыгы ушул мыйзамдын алкагында чыгара турган, бекитиле турган жобосу негизинде баш ийиши керек. Ушундайбы? Жеке тармакта иштей турган ишканалар болсо, мисалы биз жакшы билебиз да, жер жүзүндө ар кандай соц тармактар бар. Маалымат топтолгон чоң база данных менен иштеп аткан компаниялар бар. Алар жеке түрдө ушуну коопсуздук жагынан маалыматты сактоого кепилдик беришет. Бул жеке түрдө аларга тийиштүү шарттар түзүлөт. Ушул мыйзамдын алкагында эгер тийиштүү ченемдер азыр өтсө, күчүнө кирсе, мындай сыяктуу компаниялар сөзсүз түрдө тийиштүү укук коргоо органдарынын талаптарына баш ийиши керек болот. Кандай дейсиз? Урматтуу Чыңгыз Азаматович, сиз айткан жеке компаниялар бүгүнкү күндө, мисалы үчүн жеке компаниядагы ошол критическая информационный инфраструктуранын немеси болушу мүмкүн, субъекти болушу мүмкүн. Анткени бүгүн жеке компаниялардагы биздин биздин жарандардын жеке маалыматтарын камтыган чоң базалар бар. Мисалы ошол эле сотук операторлор, например, жакшы энергетикада, например. Ошондуктан булар биз ошо ар бир даже ушул жерде отурган, мисалы үчүн жарандардын жеке маалыматын сактоо, жеке маалыматын сыртка үчүнчү адамдардын мындай санкциясыз үчүнчү адамдардын колуна түшүп калбаш үчүн сактоого булар бүт аракетин жасаш керек. Жеке тармакта тийиштүү программалар бар, алар сатып алышат, коргошот, анан кийин ар кандай вирустар киргизбеш үчүн алар программаларды орнотушат. Анан кийин керек болсо тийиштүү компанияларга каралышат. Бул мыйзам негизинде жеке тармакта иштеп аткан компанияларга чейин алардын база данныхка, бүт компьютерлерине биз доступ берип атабыз. Силер ушул мыйзамга таянып, анан кийин жөнгө сала баштайсыңар, өзөмөлдөйсүңөр, кийлигишесиңер. Ушундай сыяктуу коркунучтар жокпу? Жеке компанияларды мисалы үчүн текшерүү, аудит жана башка талаптарды коюу, мисалы үчүн бүгүнкү күндө мыйзам кабыл алып калса, мыйзам алдындагы актар кабыл алынат, министр кабинетинин немелери, токтомдору, башка жоболору. Ошол жерде бүт баары ошол жеке компаниялардын кызыкчылыктарын эске алуу менен баардыгы, мисалы үчүн эске алынат. Бирок дагы бир жолу кайталап коеюн. Ошо жеке компанияларда дагы мисалы үчүн биздин жалпы жарандардын жеке маалыматтары камтылган базалар бар. Ошону мисалы үчүн коргоо алышыбыз керек. Анан жана аудит деп атпайбыз. Мисалы үчүн аудитте жеке компаниялардын мисалы үчүн биз мамлекеттик компанияларды жана мамлекеттин 50%дан жогору үлүшү бар компанияларды мисалы үчүн текшерип аудит жүргүзүп неме алабыз. Жеке компаниялар өздөрүнүн ичинде өздөрүнүн текшерүүчү жана бул кибер коопсуздук камсыздоочу мисалы үчүн структуралар болуш керек, талаптары. Ушундай талап коюлуп атат. Бул баардыгы өкмөттүн министр кабинетинин ушул мыйзамды ишке ашырууга багытталган, мисалы үчүн азыр подзакон мыйзам алдындагы актар менен бекитилет. Абдыкарым Мамытович, мен мисалы мамлекеттик органдарда болгон бүт инфратүзүм көзөмөлдөө болуш керек деп, мен биякта талаш жок, такыр мен колдойм, маселе жок. Жеке тармакта иштеп аткандар боюнча ойлонушубуз керек. Мисалы, эркин коомдо бизнес өнүгөт, өсөт. Эгер ушундай өтө ыңгайлуу эмес шарттар түзсөк, бизнес бияка келбейт. Алар ушундай сыяктуу база данныктарды түзбөйт. Мисалы, Борбор Азиядагы Кыргызстан бул жагынан белгилүү мындай арал сыяктуу беленет. Бизге мындай сыяктуу компаниялар келүүгө аракет кылып атат. Себеби инфратүзүмдөр жагынан электроэнергия арзан, анан кийин полупроводниковый сеттер бизде өнүккөн, башка мамлекеттер менен байланышкан. Анан кийин мындай сыяктуу эгер тосуулуктар пайда болсо, коркунучтар алар келбейт. Себеби любой убакта керек болсо келип, текшерип, укугу бар экен, алардын укуктары биякта сакталбайт. Коркунучтар мындай сыяктуу пайда болот. Биз бизнес боюнча ойлонушубуз керек. Экономикабыздын өсүүсү боюнча ойлонушубуз керек, туурабы? Анан кийин мисалы Telegram болсо, WhatsApp болсо, башка соц тармактар алар иштеп атат. Эч ким мисалы аларга басым кыла албайт, себеби база данных ушул компаниянын интеллектуалдык укук катары сакталат.
Бул мыйзамдын алкагында биз келип текшерсе болот экен деп айтышат. Мыйзам мындай бизге жол берип атат деп айтышат. Саламатсызбы, урматтуу депутаттар. Урматтуу Чыңгыз Азаматович, менин атым Ибраев Эдил, мен кибердик коопсуздуктун борборунда юрист болуп иштейм. Уруксат берсеңиз, мен расмий тилинде түшүндүрүп берейин, анткени буякта аябай көп өзгөчө түшүнүктөрү бар кибердик коопсуздукка байланыштуу. Чыңгыз Азаматович, вот ваши опасения мы понимаем относительно бизнеса, но при этом хотелось бы высказать то, что на сегодняшний день бизнес сам уже заинтересован в обеспечении надлежащего уровня кибербезопасности, и у многих субъектов предпринимательства уже имеются соответствующие специалисты и подразделения, которые осуществляют кибербезопасность своего бизнеса, своих баз данных и информационных систем. Имеются даже многие компании, которые делают свой бизнес исключительно на информационных технологиях, и поэтому они понимают приоритетность данного направления, так как без обеспечения кибербезопасности их бизнес сам может, собственно, обанкротиться. Также немаловажным является тот фактор, что здесь нету как таковых именно императивных норм в части и цели именно заволокитить или создать какие-то либо препятствия для бизнеса. Они являются проверочными нормами для соблюдения требований, установленных для субъектов критической информационной инфраструктуры, которые будут в свою очередь разработаны и согласованы с участием самих этих субъектов. И следует отметить немаловажность того, что такой вид деятельности, как аудит, в данном случае в нашем законопроекте в том числе предусматривается на основе проведения независимыми аккредитованными юридическими лицами, которые в свою очередь могут дать тоже свою оценку и полностью таким образом как бы мы не подменяем, а легализовываем своего рода уже имеющуюся устоявшуюся практику, потому что любой крупный бизнес, он также проводит IT-аудит, аудит кибербезопасности для того, чтобы проверить полностью надежность своих систем и также определить и наладить определенные бизнес-процессы. Макул, ушул текшерүү программалар сертификацияланган жалан Кыргызстандагы өткөн ушул сертификацияланган программаларды орнотуш керекпи? Ушундай болот го? Же башка мамлекеттерден ушул программаларды сатып алса болобу? Софт аудит алып барыш үчүн жана маалыматты мындай жашыруун сакташ үчүн ушундай системаларды силер эле аларга уруксат бересиңер, туурабы? Я как понял, у вас в данном случае идет речь именно о том, что... О сертифицированном продукте, софте, который будет устанавливаться в объектах критической инфраструктуры. Все только будет с позволения, которые сертифицированы соответствующими органами, которые будут отвечать за реализацию этого закона о кибербезопасности. Так точно. В данном случае мы говорим о еще одной проблеме. На сегодняшний день многие субъекты используют несертифицированные продукты, что ведет в свою очередь к появлению определенных, так скажем... Сертифицированные, они все должны пройти сертификацию у вас, или это ЕС тоже стандарты есть? Или в странах ЕС сертифицированные вы тоже признаете? В том числе, Чыңгыз Азаматович, в том числе принятых в странах ЕС. Вы принимаете их? Да. И здесь, чтобы вы понимали более точно, здесь у нас нет задачи навязать определенные там, компании или еще что-то. У нас есть только требования к характеристикам, а какие компании уже это будут, субъекты сами определяют. Главное для нас это то, чтобы вот, они обеспечивали надлежащий уровень кибербезопасности. Это самый приоритет. Келечекте ушул мыйзамдын алкагында массалык маалымат каражаттарынын агенттиктери алар критикалык массалык инфратүзүмгө киреби? Эгерде мисалы үчүн сапаттары, характеристикасы, эгерде ушундай маалыматтык системалары бар болуп, вот белгилүү бизде массалык маалымат каражаттары бар. Алар кирбейт. Кирбейби? Кирбейт. Массалык маалымат каражаттары мисалы үчүн бүгүнкү күндө да кирбейт, келечекте Анан кийин кокустан кирбейби? Жок. Тизмеге кирбейби? Жок.
Түшүнүктүү. Потому что характеристикасы бар да, определениясы бар. Мисалы үчүн критическая информационная инфраструктура кандай немелер талаптары бар. Массалык маалымат каражаттары бүгүн Абдыкадыр Моюсович, өткөн жумада бир нече топтор менен жолуктум. Бул университеттердин студенттери. Баардыгы, вот канча келбесе баардыгын тең бир суроону берип атат. Урматтуу депутат, сиздер көз карашыңыз кандай? TikTok'ту жою боюнча, жабуу боюнча. Биз мисалы жаш муунубуз ушул TikTok менен күн сайын иштейбиз. Киребиз, чыгабыз, көрөбүз, маалымат алабыз. Эмне негизинде ушундай чечим болду деп сурап атат. Анан кийин депутат катары мен позициямды айттым. И жана жеке түрүндө. Жеке түрүндө мисалы TikTok'ко көз карашым бир аз башкача. Видео контент жагынан. Бирок вот депутаттар катары маселе чыгып атат. Кандай чечим болду? Эмне негизинде ушундай тыюу салынды? Бүгүнкү биз сунуштап жаткан мыйзамга сиз айтып аткан мындай маселени тийиштиги жок. Эми жеке көз карашым бүгүн коопсуздук жарандардын, жаш балдардын коопсуздугу мисалы үчүн мыйзам кабыл алынган, жаш балдардын кызыкчылыгын коргоо. Ошонун негизинде тийиштүү органдар ушундай чечим чыгарды. Ошон үчүн бул мыйзам негизинде болду, мыйзам деп эсептейм. Тыюу салуу боюнча бул же балдарга карата мындай жолтоолорду, бөгөттөрдү коюшубуз керек. Бирок негизи ата-энелер ушундай сыяктуу чечимдер кабыл алышы керек. Соттун чечими болду тыюу салыш үчүн. Же бул фейктердин мыйзам негизинде ушундай чечим кабылдандыбы? Эми бүгүнкү күндө өзүңүздөр эле мындай күбө болсоңуздар керек. Мисалы үчүн ошол TikTok жана ошол соцсеттерде мисалы үчүн кандай гана жаш балдар эмес, чоң мындай улуу биздин жарандардын деле кандай мындай. Ну вот мисалы канча деген группа, вот керек болсо эме интернетте чыкты. Ар бир группа менен жолугуп аткандан кийин маалымат чыгардым. Бирок ар бир эме суроону TikTok боюнча берип атат. Кенен форматты мындай сыяктуу маселелерди талкуулабайлыбы? Бул же элге тийиштиси бар. Анан кийин жаштарга мындай маалыматтын булагы катары аябай маанилүү булактардын бири. Бул жагынан менимче эме 7 жолу эмес, 100 жолу өлчөп, анан кийин бир жолу кессе болот. Бул мыйзам мындай сыяктуу тосолуктар түзбөйбү келечекте? Жок, бул мыйзам айтып атпайм, бул мисалы сиз айткан маселеге тиешеси жок. Бул дагы бир жолу кайталайм, бул жанагы жаш балдарды зыяндуу маалыматтан коргоо боюнча мыйзамдын талаптарына ылайык болгон. Ошон үчүн бул мыйзамдуу болгон. Мен бүгүн сунуштап аткан мыйзам мисалы үчүн буга эч кандай тийиштиги жок. Эч кандай маселе жаралбайт. Буга тийишеси жок. Бул концепция азыр каралат. Ооба. Экинчи окуу. Бул биринчи окууда аталган мыйзам долбоору. Экинчи окууда Чыңгыз Азаматович өзүңүз билесиз, тажрыйбалуу депутатсыз, сунуштарыңызды берсеңиз болот. Рахмат. Рахмат. Урматтуу депутаттар, аталган мыйзам долбоорунча мына суроолор бүттү. Сөзсүз түрдө албетте кибер коопсуздук керек. Бүгүнкү күнү дүйнө ааламы бардык IT технология өнүгүп аткан маалда, цифровизация болуп аткан маалда биз сөзсүз түрдө өзүбүздүн кибер коопсуздугубузду дагы мамлекетибизде ал нерсени өнүктүрүп, ага болгон шарттарды түзүп беришибиз керек. Буга биздин бүгүнкү күнү материалдык техникалык базабыз жетиштүүбү? Мына Минцифранын өкүлдөрү биз толугу менен даярбызбы ушул нерсени, ушул мыйзамды толук кандуу иштетип кетүүгө? Буюрса даяр. Рахмат. Анда урматтуу депутаттар, аталган мыйзам долбоорун биринчи окууда добушка коюп, макул деген депутаттар добуш берип койсоңуздар. Баары макул, каршы жок. Рахмат. Рахмат чоң урматтуу депутаттар. Рахмат. Урматтуу депутаттар, күн тартибинде кийинки маселеге өтсөк, Кыргыз Республикасы менен Европа реконструкциялоо жана өнүктүрүү банкынын ортосундагы Жашыл шаарлар 2, Терезе 2 алкактык программасынын Бишкек автобустары гранттык макулдашуунун экинчи долбоору макулдашууга киргизилет. Демиргечи министрлер, Финанс министрлиги, баяндамачы Финанс министринин орун басары Татиков Руслан Сатылганович. Руслан Сатылганович, келиңиз. Саламатсызбы, урматтуу депутаттар.
урматтуу Улан Бердибаевич, урматтуу депутаттар. 2021 жылдын 16 сентябрында 33 миллион евро өлчөмүндө Жашыл шаарлар 2, Терезе 2 алкактык программасынын пландаштырылган Бишкек автобустары долбоору боюнча Кыргыз Республикасы менен ЕБРРдин ортосундагы кредиттик жана гранттык макулдашууга кол коюлган жана ратификацияланган. Бул долбоор коомдук муниципалдык транспорттун санын көбөйтүүгө, Бишкек шаарын автобустук паркын модернизациялоого, ошондой эле шаардагы абанын сапатын жакшыртууга жана Бишкек шаарынын тургундарын жана конокторун заманбап экологиялык жана ыңгайлуу энергоэффективдүү газ автобустар менен камсыз кылууга өбөлгө түзөт. Долбоордун алкагында бөлүнгөн акча каражат 2 транш менен берүү каралган. Биринчи траншынын алкагында 2024 жылдын башында 124 даана автобус Бишкекке алынып келип, ийгиликтүү иштеп жатат. Азыркы учурда сиздердин карооңуздарга аталган долбоор боюнча экинчи траншында каралган 3 миллион евро өлчөмүндөгү гранттык макулдашуунун долбоорун киргизип жатабыз. Бул долбоор боюнча кененирээк маалыматты Бишкек шаарынын мэриясынын өкүлү бере алат. Биз деле жооп берүүгө даярбыз. Рахмат, анда кыска баяндама үчүн Бишкек шаарынын вице-мэрі Байкончоков Мирлан Кошбешевичке берилет. Саламатсызбы, Улан Бердибаевич, урматтуу депутаттар, буга чейин Руслан Сатылганович айтып кеткен долбоор 2021 жылы кол коюлуп, 2 траншка бөлүнгөн болчу. Жалпы суммасы айтылгандай эле 33 миллион евро суммасында 8 миллион 2 траншка бөлүнгөн болчу, 5 миллион, анан 3 миллион. 21 жылы 5 миллион гранттык келишимге кол коюлган, азыр болсо бүгүнкү күндө 3 миллионго биз кол коелук деп атабыз да. Бунун алкагында биз бул долбоор 4 компоненттен турат. Бул биринчи компоненти 10,5 метрлик автобустарды сатып алуу болуп атат. Экинчи компонент бул 12 метрлик автобустар, үчүнчү компонент бул автобазаны реконструкциялоо, жана төртүнчү компонент бул жана ERP системасын киргизүү, бул жана GPS трекерлерди автобустарга коюу болчу да. Бүгүнкү күндө биринчи компоненттин алкагында биз 124 автобусту сатып алдык. Алар уже Бишкек шаарына келип, жолдорго чыкты. Жалпы суммасы 15,9 миллион евроны түзүлдү. Азыркы убакытта болсо биз автобазаны реконструкциялоо боюнча тендердик процедураларды өтүп атабыз, жана 12 метрлик автобустарды сатып алуу боюнча дагы тендердик процедуралар өтүп жатат. Кыскача маалымат ушундай. Рахмат, урматтуу депутаттар, аталган маселе бул жерде өзүңүздөр билип тургандай ЕБРдин 3 миллион евро жөнүндө гранттык макулдашуу. Урматтуу депутаттар, суроолор барбы? Кубанычбек Карганбекович. Рахмат. Мен суроом вице-мэрге. Азыр могу 3 миллионго чейинки алып келген автобустардын аты кандай эле? Жоң Тонг беле? Golden Dragon. Golden Dragon. Ошол Golden Dragon деген автобустар бияка келгени иштеп көбү бузулуп атат дейт да. Жок, андай эмес, маалымат алар иштеп атышат. Ошону именно ушул Golden Dragonга токтогонго, ушуну сатып алганга эмне себеп болуп атат? Бул тендер өткөн болчу, ошо тендерге катышкан Golden Dragon арзанына байланыштуу да. Ооба, эң төмөн берген баанын негизинде биз ушу Golden Dragon менен контрактка кол койгонбуз. Азыр канча эме келди автобус Бишкекке? 124. 124, канчо растаможка кылбай, номер ала албай турат дейт автобазалардачы. Жок, ошону эртелеткендин жолу барбы? Жок, биз растаможка кылынган бул автобустар уже жолдордо, маршруттарда иштеп жүрөт. Эмесин могу азыркы 3 миллионго дагы канча автобус аласыңар? Бул экинчи компонентке кирет, жана 12 метрлик автобустарды сатып алуу болуп атат. Бул ошонун алкагында биз 100 автобусту сатып алайлык деп атабыз. 100 автобус, мындай болжолдуу убактысы качан Бишкекте болот ошондо? Бул автобустар жылдын аягына чейин келет деп биз болжолдоп атабыз. Жылдын аягына чейин болуп калабы? Ооба. Анан бир суранычта могу Ленин районунда ушул автобустар келгенге карабастан линиялар аз болуп атат да. Распределение линий кичине туура эмесирээк болуп атыптыр. Ошол жагына да бир жакшы көңүл буруп берип коесуздарбы? Макул. Эң көп эл жайгашкан район, анан көп арыздар келет да, ушул автобустун линия жетишпей атат, өтүп кетип атат, биздин көчөнү камсыз кылбай атат депчи.
Эгерде кабыл алынды. келе турган болсо ушуга дагы көбүрөөк көңүл берип коесуздарбы? Ооба. Рахмат. Кийинки сөз Рысбек Исламовичке берилет. Чоң рахмат, Улан Бердибаевич. Урматтуу вице-мэр, азыркы учурда дагы автобустар келет деп атпайсызбы, туурабы? Анан эми бизде шаарда өзүңүз билесиз, жол тыгындык аябай көп болуп атат. Кантип биз эми ошондон кутулабыз? Анан автобустар келип батпай, кайра дагы тыгынды жаратпайбы? Жок, наоборот, бул берде немеде бул жана большеместный деп коебузда, көп орундуу автобустарда биз ушундай көп орундуу автобустарды линияларга чыгарып атабыз. Сиздер эгерде билсеңиздер, буга чейин болсо Бишкек шаарында 4000 микроавтобуска чейин жеткен болчу да. Азыр ошол микроавтобустарды азайтып, анын ордуна болсо мына көп орундуу автобустарды чыгарып атабыз. Биринчиден, экинчиден биз ушу шаар тургандарына да кайрылып атабыз. Машина менен эмес, ушу автобустар менен жүрүү боюнча. Буга байланыштуу биз атайын жанагы автобустук линияларды да киргизип атабыз да, чтобы алар батыраак кетсин депчи. Эгерде баягы жеңил машина менен пробкада турганча автобус менен батыраак жетесиздер депчи. Шаардын ичиндеги маршруткалар ошондо такыр токтойбу ошондо маршруткалар? Акырындап алар токтойт, бирок сиздер билесиздер, азыр жана административдик территориалдык реформанын негизинде биз шаар болсо 3 эсе көбөйүп атпайбы? Азыр эми биз ошол аймактарды да кошобуз да. Ошого байланыштуу мына шаардагы мына центр, шаардын центриндеги микроавтобустарды ошол жактарга жиберебиз деп биз пландаштырып атабыз. Анан эми 3 миллион грант боюнча айтып кетсем, эми бул колдоп атабыз, туура биздин мамлекетке гранттар келип атат, кредиттер келип атат, баарын колдоп атабыз. Эми бул биздин урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевичтун жакшы баягы башка мамлекеттер менен жакшы иш алып барып аткандыгы байкалат да, эми көрүп атабыз, мамлекетибизде өнүгүү өсүү болуп атат. Анан бул акча келгенден кийин сиздер мындай туура тендерди өткөрүп, мындай иштей турган, татыктуу ошондой иштерди алып бара турган фирмаларга бериш керек да. Баягы жең ичинден сүйлөшүп эле жанагындай процент деген нерселерден биз такыр кетишибиз керек. 1%, 10% деген мурда ошондой болгон да, эми өзүңүз жакшы билесиз, туурабы? Ошондуктан ушу гранттарды туура натыйжалуу пайдалансаңыздар жакшы болот. Рахмат чоң. Рахмат. Кийинки сөз Сулайманов Элдар Нурлановичке берилет. Саламатсыздар, урматтуу депутаттар, саламатсыздар, урматтуу чакыргандар. Мирлагымбек Кунузбекович, мен мына жакында эле социалдык тармакта көрүп калдым. Бизге Германия тараптан дагы ушундай электробустар берилип атыптыр да. Ошол боюнча маалыматты айтып кетесизби? Ал кандай болуп келди? Эмнен кандай программа боюнча келди? Бизге 17 автобус мына жакын арада келди. Бул болсо Германия өкмөтү менен убагында келишимдердин негизинде встречный фонддор бар болчу да. Ошо Германия тарабынан макулдук алынып 5,4 миллион еврога 17 автобус, Турциядан Isuzu деген маркасында автобустар, 12 метрлик автобустарды сатып алдык да. Ал ошол гранттын негизинде же кандай болду, же кредиттин негизинде болду? Негизи бул баягы грант болуп эсептелет, анткени буга чейин бизге келген да каражаттар. Азыр эми биз мына электробустарды алып атабыз. Бул жакшы көрүнүш да. Бирок сиз билесиз да, баягы у медали обратная сторона деген бар. Муну билесиз, баягы батареялардын утилизациясы боюнча кандай маселе чечилген? Булар эми канча бир 10 жылга, 20 жылга гарантия берип атат да. Андан кийин буларды биз эмне кылабыз? Азыр ушунча автобус сатып алып утилизациясын. Бул келишимдердин алкагында бул автобустар негизинен газ менен иштөөчү автобустар да. Сиз айтып аткан автобустар бул Азия өнүктүрүү банкынын алкагындагы автобустар болот. Негизинен коюлган талаптарга бул аккумуляторлорго 12 жылдык кепилдик берилет да. 12 жылдын ичинде алар иштейт депчи. Биз эми биринчи жолу алып атабыз Бишкек шаарында. Негизинен сиз коюп аткан маселе бул баягы негизинен каралыш керек да, анткени автобустардан тышкары Кыргызстанга
мобилдер келип атат да. Ошонун баягы утилизациялоо маселелерин чечиш керекпиз да, бара-бара. Ошол боюнча да мен силерге айтат элем, мына азыр экологияны биз жакшы карашыбыз керек. Бул кийин дагы чоң көйгөй жаратышы мүмкүн. Бул баягы биздин абабыз кирип атпайбы азыр. Бирок кийин дагы ошол автобустарды, электромобилдердин батареяларын кантип утилизация кылабыз, ошону да ойлонушубуз керек азырдан баштап. Эмне дегенде мына уже 5%ке жетейин деп калды көлөмүчү, баягы биздин машинелердин кирип аткан Кыргызстангачы. Ошолорду да ойлонуп көрсөңөр, анан кийин айтасыңар да жазуу түрүндө кандай кылып ушул утилизациясы боюнча чечебиз деп маселени. Рахмат. Рахмат. Бул жерде эми комбиндин өкүлү бул жерде чындыгында Элдар Нурлан чең туура маселени козгодуңуз. Себеби дегенде бул машиналардын келечеги кандай болот, утилизациясы кандай болот. Буну комплекстүү түрдө Кабмин тиешелүү иш-чараларды жүргүзүп, тиешелүү укуктук нормативдик правовой актыларды кабыл алыш керек деген ойдомун. Кийинки сөз Лейла Хиянова берилет. Суроо берүүчүн. Рахмат Уланбербаевич. Представитель БТП есть здесь? Есть. Да. Капаров Талант Ташевич. Вот эти 124 автобуса, они уже задействованы в работе или нет, которые получили по первому? 124 голден драгон, келген голден драгондар азыр каттамда жүрөт. Каттамдар чыгарганбыз. Вы еще планируете на 3 миллиона, потому что деньги же вы будете получать, да? Торги вы будете объявлять. Мэрия тарап алат да. Конкретно ваше предприятие, правильно? Вот получается на 3 миллиона дополнительно это еще где-то 80 автобусов. Ну, судя по стоимости примерно. А какие мероприятия вы сделали для того, чтобы автопарк увеличивается? Вам же нужно какие-то условия создать для того, чтобы эти автобусы находились там нужно место, там где-то техосмотр проводить и так далее, где они будут стоять, стоянка там и так далее. Азыр бизде 3 автобазабыз бар. Биринчиси Алматинка Исакеевада, экинчи профсоюзный Кустанайскиде, анан Алматинка объезднойда жаңы автобаза ачылды. Андан сырткарыдагы ошол ишкана тарабынан мына 103 медпомощтун ошол жерде мурда зданиясы болгон, аны да алып атабыз. И ошол эле Исакеев Алматинканын алдында дагы жерлер бөлүнгөн, ошолордун баарын реконструкция кылып, оңдоп түздөп, ошол келген автобустарды азыркы күнгө ошол жерге батырабыз деп. Вы эти деньги берете с грантовых средств, да, тоже будет на эти ремонтные работы деньги берете? За счет собственных средств кылып, а за счет мэрии, за счет собственных средств. Эти 124 автобуса тоже на жиженном газе работают сейчас? Да, на газе, да. На все? Газе. Все, да. У нас почти 99% бардык азыр газ говорит, чисто экологически. А по поводу использования лиц с ограниченными возможностями с ЛВЗ, есть какие-то у вас? Они все низкопольные на сегодняшний день. У нас автобусы, троллейбустарда азыр 44 трол заводынан алынган автобустар бар, ал низкопольный эмес, калгандары общественный транспорт бар, низкопольный. Рассчитан для ЛВЗ. Есть, да, эти? Сол мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга. Все, рахмат. Кубанычбек Карымбекович. Рахмат. Мирланбек Коношбекович, могу 3 миллион еврога сиз азыр 100 автобус алып келебиз деп айтпадыңызбы? Бир автобус ошондо 30 000 евролук болуп атабы? Жок, бул 3 миллион бул кошумча каражат, кредиттик каражаттардын эсебинен 9 миллион каралып атат да. Баш аягы болсо 12 миллион каралып атат 100 автобуска. Ошондо бир автобус 120 000 евролук болот да? Божомол менен да. Бул растаможкасы менен, болгон расход чыгым жолу менен кошобу? Жок, растаможкасыз. Бул деген Бишкекке чейин алып келип каралат да. Ал эми растаможка болсо республикалык бюджеттин эсебинен каралат. Ошондо кыскасы 120 000 тегерегинде бир автобус айланып атат. Жана мен сурабадымбы, эмне себептен ушул Golden Dragon'ду тандадыңар десем, арзан тендерге катышкан баа дедиңиз да. Былтыр Ютонг, анан Жонгтонг деген автобустар келген Бишкек шаарына, билесиз да. Ютонг дегени 95 000 айланган, Жонгтонг дегени 125 000 айланган. Азыр 120 000 Golden Dragon алып атыптырбыз. Ютонг менен Golden Dragon айырмасы кандай? Бул акчасынан тышкары. Ютонг былтыр жок болчу андай неме.
келген жок автобустар. Азыр Бишкек шаарына 500 Зонгтонг деген. Макул, Зонгтонг делчи, ладно. Ошол Зонгтонгдун баасы $25,000 болот атабы? Ой, $95,000 болот атабы? Golden Dragon $120,000 болот атат. Эмне себептен бул арзаныраак болгон үчүн алып атабыз дебедиңизби? Бирок ошол Зонгтонгуңуз арзаныраак экен да. Бул автобустар тендердин негизинде, Европа өнүктүрүү банкынын процедуралары негизинде өткөрүлөт. Ачык, айкын немеге берилет тендерге. Анан ар бир ушу автопроизводительдер катышат да. Ошол маалда Зонгтонг компаниясы эмнегедир катышкан жок да. Быйыл болсо азыр 12 метрлик болуп атат. Бул болсо 12 метрлик болгонго жараша немеси да, баасы да кымбатыраак да. Түшүндүм. Мындай 10 метрлик да, 2 метр айырмасы. Түзмө-түз өздөрүнө чыкса болбойт беле ошол Зонгтонгтун? Силердики арзаныраак эмес беле? Европа өнүктүрүү банкынын келишимин алкагында биз процедуранын негизинде тендерди биз жарыялайбыз да. Европа өнүктүрүү банкынын сайтында. Түшүндүм. Андан тышкары ошол тендердин условиясында автобустар кондиционер менен келиш керек деп бар экен да. Ошол акча каражатына. Бирок кондиционери жок келип атышат. Жок. Ошол жагы кандай? Мурунку автобустар ал каралган эмес, ал эми 12 метрликтерди каралып атат ого. Азыр могу $120,000 Golden Dragon деген автобустарда 120,000 бул Golden Dragon жаңы автобустарда каралып атат да, эскилеринде. Берки мурунку тендерде каралган эмес. азыркы келгендери кыскасы кондиционер менен болобу? Жана 12 метрликтер ооба кондиционер каралып атат. Анан все түшүндүм, рахмат. Рахмат, урматтуу депутаттар, аталган маселени талкуулап бүттүк. Урматтуу депутаттар, бул кошумча грант. Ошон үчүн аталган маселени мен добушка коем. Макул деген депутаттар добуш берип койсоңуздар, баары макул, каршы жок. Рахмат. Чоң рахмат. Андан кийин Руслан Сатылганович, бир гана Бишкек шаары менен гана чектелбестен, башка биздин борборубуздун чоң шаарлары бар, ошолорду дагы эске алсаңыздар. Ошол эле Нарын шаары, ошол эле Ош шаары, ошол эле Баткен, Жалал Абад, ошолордун иштеп, ошонун үстүндө дагы алкагында ушундай гранттарды, ушундай биздин пассажирлерге мындай шарт түзүп бергенге иштесеңиздер. Мен ошо чакырып кете элем. Рахмат. Урматтуу депутаттар, күн тартибиндеги акыркы маселе, бул жерде ар кандай маселелер өзүңүздөр билесиздер. Биздин коллегабыз Тазабек Икрамович Түркпадан чыкты, ошол Түркпадан чыгарып, ушул Өзбекстан Республикасы менен Олий Мажлис менен иштешүүгө парламенттик достук группасына кирейин деп атат. Урматтуу депутаттар, ошого каршылык жокпу? Межпарламенттик комиссияга. Анда жок болсо, урматтуу депутаттар, мен добушка коем. Макул деген депутаттар добуш берип койсоңуздар. Баары макул, каршы жок. Рахмат. Анда урматтуу депутаттар, күн тартибиндеги белгиленген маселелердин баарын карап өттүк. Рахмат. Кийинки отурумга чейин сак саламатта болуңуздар. Рахмат.